Так, ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутман күн баарыңыздарга. Так. 24.06.2022 жыл, Москва убактысы боюнча 7:20 болду, урматтуу көрүүчүлөр. Кезектеги автоунаа Hyundai Solaris, 2014 жылкы, 1.4 автомат коробка, туугандар. Сразу оформление менен машина, акчасына жараша 390 миң плюс торг. Ким ушундай арзан машина издеп жүрдү? Плюс эки зимний, кышкы дөңгөлөгү менен. Машина боюнча крылосу, наркы эки эшиги алмашкан. Анан вин код боюнча полный отчет аласыздар, туугандар. Полный текшересиздер паузага коюп. Арес, марес, залог, ар жак бери жагын полный текшерип алыңыздар. Так. Комплектация комфорт, ички салон боюнча. Зимний пакет бар. Подогрев передний сиденья, подогрев руль. Чехолдор ордунда. Так, арткы багаж сиздерге полный көрсөткөнгө аракет кылайын. Арткы салону. И сырткы багаж жагы, туугандар. Так, крышка башка, көрүп турасыздар. Кышкы дөңгөлөгү бар экен, экөөнү салып келиптир. Анан могу оң жак жагы боюнча порогту көрдүңүздөр. Анан эшиктин цвети. Эшик алмашкан. Бул кара цвет. Мунусу серебристый. Көрүп турасыздар. Ева ковриги бар. Так, эми мотор жагы боюнча, туугандар. Так, мотор жагы боюнча мына крыло дагы алмашыптыр. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Бул крыло алмашкан. Капоттун крышкасы дагы чечилген. Так, баасы боюнча 390 миң, жакшы торг болот. Сразу учеттон чыгарып аласыздар, тааныш билиштердин атына койсоңуздар болот. Эгерде тааныш таппай аткан болсоңуздар, биздин WhatsApp номерге кайрылсаңыздар, бизде тааныштар бар, атына өткөрөсүздөр, лицензия чыгарып берет, ошол паркында иштей бересиздер лицензиясына төлөп. Биздин WhatsApp номер ар бир видеонун аягында тапсаңыздар болот. Кимдин көңүлүнө туура келген болсо, 390 миң плюс торг болот, туугандар. Мына ушундай.